Ассаламу алейкум, жалпы унаа сүйүүчүлөр, баарыңыздарга Жапалак унаа базарынан салам айтамын. 15 сентябрь 2024 жыл, аптанын бүгүн дем алыш күнүндө турабыз. Бир лайк менен кирип келиңиздер, туугандар. Мен сиздерге бул чыгарылышта, буюрса, көптөн күткөн чыгарылыш десем дагы болот. Мынакей, мына ушундай Камри унааларын көрсөтөмүн. Алдымдан кандай Камри чыгат? 30 боло 35, ушул асуудан чыкканга чейин 75ине чейин тартышка аракет кылабыз. Буюрса, бул чыгарылышты колдоп коюңуздар, группалар менен бөлүшүңүздөр. Анан дагы мына ушул астагы номерлер сиздердин кызматыңыздарда. Кандай реклама, кандай жардам болбосун, биз менен иштесеңиздер болот. Чуу дегенде эле, мына ушу 55тен баштайын. 55тен, чыгарылган жылы 2015, 2.5 бензин, баасы 15 000 АКШ доллар дейт. 58 менен 13 13 61 деген ээсинин номери. Салон жак, тилекке каршы, жабык. Дөңгөлөктөрү. Мунаны мен бир сыйра айландырып көрсөтөйүн. Айландырып көрсөтөмүн. Так, анын жанында мынакей рестайлинг 35, 2005 экен жылы, туугандар. 2.4. Кызыкчылыкка бир көрбөйсүздөрбү? Без вложения деп жазып коюптур, бирок баасы жазылган эмес. Абалы жакшы дейт. Мунун баасын билбедиңиздерби? Мунун баасы бизге кызык боюнча калат. Эми билесиздер, бизде көбүнчө ошто баасын жаза бербейт. Туура түшүнөбүз, туура түшүнөбүз деп туруп, алдыга жылайынчы. Алдыга жылганда сатылдыбы? Канча сурап атыптыр? Гибрид экен, гибрид. Так, ондар, эми мен ошол жака өтөмүн. Камрилер бул чыгарышта, буюрса, колумдан келишинче тартам да, алдымдан чыкканга чейин. Канча Камри чыгат, буюрса, биз менен бирге болуп туруңуздар. 2 миллион мен эми баасы 15 деп берген. Так, могул жерде дагы 55 бар экен, туугандар. 55 гибрид, кореец, 2017. Эмнеге бизде ошто баасын жазбайт, билбейм да. Ушул убакка чейин эч түшүнбөйм. 50 000 доллар инфляция. Так, биякта дагы бир Камри турат. 55. Биякта дагы Камри турат. 50 экен, туугандар, күмүш түстүү. Чистый Карфакс дейт го. Мынакей. Мына бул жерде Авалон турат, жаңы Авалон, туугандар, Toyota Авалон гибрид. Мордасын көрдүңүздөр, башкача экен, а? Так, бул Авалондун маалымат кагазы мынакей, свеж деп жазып коюптур. Турбо. Не дейт? Ооба. Эгерде кызык болсо, шашпай көрсөңүздөр да болот. Азыр мен баасын билейинчи. Ушундай люк дагы бар. Баасы канча ака? 29. 29? Кеми бар. Кеми бар, а? 29 кеми бар. Билесиздер, мынау Toyota Avalon'un жаңысы, жаңы поколениясы. Сурагандарга. Мына сиздерге бир чыгарылыш. 55, туугандар. Баасы канча, баасы? 15 700. Camry 55 бензин. Унаанын чыгарылган жылы 2016, 2.5, байланыш номери 0500 менен 27 27 36 деген ээси номер. Салонду мен сиздерге бир сыйра көрсөтөйүн. Бисмилла деп ачканда. Так. 4 электро көтөргүч. Бул жактан электрический сиденье, мультируль, туугандар. Мультируль. Мынакей, коробка автомат, мониторду көрүп турасыздар, кондер бар. Кондиционер, анан дагы мына панелдерин караңыздар, эч баягындай жыртылган жерлери жок. Салондор дагы өзгөнчө, бир башкача. Мына үстү дагы. Эгерде мына кызык болсо, ээси менен байланышып көрүңүздөр. Номерлерин мен сиздерге көрсөттүм окшойт. Ошол жактан тактап, дагы пауза кылып туруп, шашпай көрсөңүздөр дагы болот. Мына арт жагы, арт жагын дагы көрсөңүздөр болот. Камри 55 негизи аябай жакшы машина дейт, айдаганга жакшы, муну айтканга дагы жакшы. Мына көрөбүз. Болду, ака, соодаңызды берсин. Машинаны көрүп атасыздарбы? А? Рестайлинг экен, а? Так, 35, туугандар, чыгарылган жылы 2005, 2.4, 11 миң АКШ доллар дейт мына баасы. Саламу алейкум. Отура бербейсизби? Машинанын салонун бир тартып коеюн, а? Машинанын жасатчу жери жок, а, буюрса, а? Мотор, коробка. Баары жакшы. Монитор бар экен мына. Бул европейц, а? Европейец. Европейц. Европейц, баары башка да. 35, туугандар. Мына кызык болсо, көрсөңүздөр болот мына. Камри сүйүүчүлөр, лайктан басабыз. Так, биякта дагы бир Камри турат. Болду. 55, туугандар. Бирок баасы жазылбаптыр да. Эң кызык жеричи. Мына 2016, 2.5. Баасы жазылган эмес. Мына жерде сороковка, туугандар. Toyota Camry 40. Мына. Эгерде унаа кызык болсо, чыгарылган жылы 2006, 3.5, американец дейт, абалы жакшы дейт. Американец. Ассаламу алейкум. Таксыр, баасы канча бунун? 800. 800. Американец, а? Американец дейт. Мына дөңгөлөктөрү кызык болсо. Американец. Баасын дагы айтты сиздерге. Баасын дагы айтты. Так. Мына жака жылайлы эми. Камри сүйүүчүлөр, биз менен бирге болуп туруңуздар. Туугандар, мына жерде гибрид Camry 70 турат. Унаанын баасы 23 миң 200 доллар дейт. Чыгарылган жылы 2019, 2.5 гибрид, туугандар. Сизденби, ака? Комплектация максимальный дейт. Салон ачыкпы? Самат. Болсо жөн эле кое бериң. Дөңгөлөктөрүн көрөбүз. Эгерде унаа кызык болсо, байланыш номерлерин көрсөттүк. Комплектация максимальный дейт. Байланышып көрсөңүздөр болот. Шашпай мына. YouTube'дан Аалам Кабар деген. YouTube'дан Аалам Кабар деген каналга тарс тарс подписка болдуңуздарбы, туугандар? Подписка болсоңуздар, мына ушундай унааларды көрүп турасыздар. Япошка, Camry, туугандар, сүйүүчүлөр, сөзсүз түрдө лайктан басыңыздарчы, аябай. 2002 жылы чыгарылган, 2.4, байланыш номери 0779 менен 85 06 06 деген ээсинин номери. Бул 30дун баасы бизге кызык боюнча калат эми. Кызык боюнча кала берет. Лайктан басып колдоп коесуздар. Мына жерде Camry 50. 50 кара түстө. Так, 2.5, 2012 жылы чыгарылган. Мунун баасы канча болуп кетти экен эми? Ака, мына Камринин баасы сиздерденби? Дискалар башкача го. Мына кызык болсо, көрсөңүздөр болот. Toyota Camry 55 болуп калабы, туугандар? 2012, 2.5 гибрид дейт, байланыш номерлери. Кечиресиздер, 50, а, туугандар, ушу 50. Бирок баасы жазылган эмес, туура түшүнүңүз. Баасы жазылган эмес. Камрилерди, мынакей, туугандар, мына ушинтип бул чыгарылышты жыйынтыктаймын. Камрилерге болгон бүгүнкү чыгарылыш ушул жерге чейин экен. Лайктан басып, колдоп коебуз. Я 80 базарга түшүптүр да бул, а? Сизденби? Жок. Базарга түшкөндө эми көрдүм менчи. Так, туугандар, мына камрилер токтоп калды эле негизи, бир сыйра көрсөтүп коелу. 38 000 АКШ доллар дейт. Камри 80, а, 2024. 2024, салон жак мынакей, үстү панорама экен, үстү панорама. Баарыңыздарга насип кылсын, Камри сүйүүчүлөр, Камри сүйүүчүлөр, көрсөңүздөр болот. Так, мынакей, эми мына ушинтип бул чыгарылышты жыйынтыктайм менчи. Кийинки чыгарылыштан жолукканга чейин.